Тоок кен өнөр жайы четелдик компаниялардын инвестициялары тартылган 3 негизги багыттын бири. Өткөн жылдын 9 айынын жыйынтыгы боюнча бул тармакка 72 миллион доллар келип түшкөн. Чалгындоо изилдөө иштерине дагы бир топ суммада акча жөнөтүлөт. Мисалы 2018 жылы бул көрсөткүч 196 миллион долларды көрсөтсө, 2019 жылдын 9 айынын жыйынтыгы боюнча мындай көрсөткүч 142 миллионду көрсөтөт. Бул болгонун 9 айынын жыйынтыгы. Жылдын жыйынтыгы боюнча дагы өзгөрүүлөр болушу мүмкүн. Жылдын жыйынтыгы боюнча официалдуу жыйынтыктары ушул май айынын айларында белгилүү болушат. Былтыр тоо-кен тармагы жакшы көрсөткүчтөргө жетишилди. Атап айтсак, 26 тонна таза алтын өндүрүлүп, рекордтук көрсөткүчкө жетти. 2 миллион 500 миң тонна көмүр казылды. Бул 2018 жылга салыштырмалуу 7% жогорулаган. Мындан тышкары, Жалал-Абад облусунун Чаткал районунун куруу тегерекенинде алтын жез чыгара турган комбинат курулуп, ишке берилген. Ага 200 миллион доллардан ашык Кытай инвестициясы тартылган. Ал эми орус инвесторлору тарабынан жер үйгенинде руда казуу иштери башталган. Быйыл 2 тоннадан ашык алтын өндүрүлөрү пландалууда. Жалал-Абад облусунун Каракөл шаарынын жанындагы цемент завод куруу боюнча инвестициялык проектибиз. Бул азыр ушул тилекке каршы биздин инвестордун ушул каражат булагына байланыштуу маселелер боюнча азырынча ушул издөө этабы жүрүүдө. Баягы маселе каржы маселелерин чечүү планда иш жумуштары жүрүүдө. Муну биз чечер менен эле курулуш иштери баштайт. Бул инвестор тарабынан башталат. Ал эми кийинки проектибиз бул ушул Баткен областынын Кадам жай районуна жайгашкан жанагы цинк коргошунду өндүрүү боюнча проектибиз. Бул ушул 13 миллион доллардын тегерегинде проект. Бул качан ушул жана чалгындоо иштери бүтүп, лицензия алып уруксат бергенден кийин ошо иштетүүгө уруксат алып курулуш иштерин баштайт. Кең чыккан жерлерди иштетүүгө лицензия берүү маселеси бул чөйрөдөгү эң актуалдуу маселелердин бири бойдон калууда. Тоо-кен өнөр жайын өнүктүрүүгө жана кошумча инвестицияларды тартууга коррупциялык жол менен лицензия берүү практикасы тоскоол болуп жаткандыгын президент Сооронбай Жээнбеков коопсуздук кеңешинин жыйынында баса белгилеген болчу. Учурда изилденбеген тилкелерге биринчи келип түшкөн табыштамага эле лицензия берүү боюнча мыйзам нормасын алып салуу каралууда. Азыркы күндө мыйзам боюнча 3 жол менен лицензиялар берет. Чоң ийгендер боюнча конкурс боюнча лицензия берет. Быйылкы жылы биз 5 конкурс 5 объекттерге конкурс жарыялаганга даярдап атабыз. Андан тышкары аукциондор экинчи жолу аукцион боюнча өткөн жылы мисалы 10 аукцион өткөрүлдү. Ошол 10 аукциондун ичинен 6 аукцион көмүргендерге 3 2 аукцион жана кумшагыл, анан 1 аукцион мунай иштеткенге аукциондор өткөрүлдү. Учурда тоо-кен тармагы боюнча мамлекеттик деңгээлдеги стратегиялык концепция даярдалууда. Анда өлкөнүн инвестициялык климатын оңдоого, инвесторлорго ачыктык, таза атаандаштыкты камсыз кылууга багытталган бир нече иш чаралар камтылган. Жергиликтүү органдар, жергиликтүү калк ушул проекттердин социалдык жана экологиялык маселелерине активдүү катышуу, ушул мыйзамдаштыруу жолу каралып атат. Андан тышкары жана инфраструктура жумуш орундарды түзүү боюнча ушул дагы маселелер ушул багытта коюлган. Төртүнчү багыт болсо бул айлана чөйрөнү боюнча ошол маселелер коюлду. Үчүн дегенде кендердин баары ушул реабилитация болгон маселелерин ушул маселелерди карайбыз. Мындан тышкары экономикага каражат салып, кенди иштетүү тармагына келүүнү каалаган ниети таза инвесторлор үчүн тоскоолдуктарды жоюу кажет болот. Андыктан жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары калкка жетиштүү деңгээлде түшүндүрүү иштерин жүргүзүүгө тийиш. Тоо кенчилер жана геологтор ассоциациясынын төрагасы Орозбек Дүйшеев эл аралык стандарттар боюнча аккредитацияланган компаниялардын сыноо текшерүү милдеттерин аныктоого байланышкан жагдайга өзгөчө көңүл буруу зарылдыгын белгиледи. Поэтому сперва надо показать. Тоо-кен тармагына мурда бул багытта иштеп, башка өлкөлөрдө ийгиликке жетишкен тажрыйбалуу компанияларды тартуу керек. Келишим түзүүдө ушуга маани берилиши зарыл. Анткени тажрыйбасыз инвесторлор лицензияны өз кызыкчылыктарына колдонуу максатында жөн эле сатып алуу менен гана чектелип калышы мүмкүн. Ошондой эле тармакка билимдүү кадрларды тартуу кажет. Учурда Кумтөр ишканасындагы жумушчулардын 97%ында биздин жарандар иштейт. Тоо-кен тармагына салым кошо турган адистерибиз азыр чет өлкөлөрдө иштеп жүрөт. Что угодно добавить.
Былтыр тоген казуу тармагынан республикалык жана жергиликтүү бюджетке 13 миллиард сомго жакын киреше түшкөн. Бул 2018 жылга салыштырмалуу 1,5 миллиардка көптүк кылат. Бул тармак ички дүң продуктунун 8% жакын жана өнөр жай продукциясынын көлөмүнүн 44% түзөт. Өлкөнүн 18 миңден ашык жараны тоген казуу тармагынан өндүрүш ишине тартылган. Мээрим Дүйшөналиева, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.